Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү Ак-Тобеден кадырлуу коноктор, урматтуу куда сөөктөр, урматтуу жээк жаактар. Бүгүнкү жакшынакай ушундай жакшылык тойго, мына ушундай биздин Элдияр менен Асандын сүннөт тоюна куш келипсиздер. Рахмат. Рахмат. Кол чапкандарга чоң рахмат. Кол чаппагандардын бою өспөй калсын. Борончуга окшоп калгыла. Жүгөрүнүн ичинен көрүнбөй калгыла. Мына, урматтуу кара көлдүк туугандар, Кудай туз насип этип, буюрса, мына быйылкы жылдар эсебинен сиздер менен үчүнчү, төртүнчү жолу сиздер менен кездешип отурабыз. Жанагы жакшы тилек жарым ырыс дейт. Мындан мурунку келгенде ошо жакшылыкта, тойдо жолугалы деп тилек ниет кылып кеттик эле. Ошол тилек ниеттерибиз кабыл болуп, мына бүгүн дагы бир жолу сиздер ушундай жайын дасторкондун четинде сиздер менен ырыскылаш, насиптеш болуп отурганыбызга Кудайга миң мертебе шүгүрчүлүк айтам дагы, бүгүнкү тойго дагы бир жолу куш келипсиздер демекчибиз. Ассалому алейкум. Бүгүн тойго чакыруу саат канчада барды эле? 5ке деп барган чакыруу. Канчада келдик? 7де келдик. Кыргыз өз убагында эч келбейт го. Кой, 5ке чакырды эле тойдун ээлери, мен 5ке барышым керек деп, 5те кетип бараткан адамды дагы алып калат го. Кой, опять 5те көрүнөт деп, 5те барылмак белем. 5ке чакырса, 6да Кара-Көлдү центрден жолуксаң, анан чачты жатат жасатып алып, 7:30да барабыз да деп отуруп, саат 8де келет. Мына бүгүн 5ке чакырды эле той ээлери деп, 5те келген конок барбы? Ким 5те келди? Эч ким келбеди болуш керек менимче. Ким келди 5те? Сиз келдиңизби? А, сиз келдиңиз. Атыңыз ким, апа? Шайлоокан апабыз. Шайлоокан апа саат 5те келиптир. Сиз 5те келсеңиз, апа, сиздин тойдун ээлери эмне деп айтат, айтып берейинби? Могу терезеден көрүп калат да мынтет. Э, оно Шайлооканбы дейт. Десе, а мен 5ке десем, 5ке келип атыр го, буга эмне болгон? Деп атса, жанындагысы кошумчалап мынтет. Э, көптөн бери тойго бара элек болсо керек да. Кол чабуулар менен бул Шайлоокан апабызга приз апабызга. Приз көп болсун. Приз көп болсун. Мынау запчасть кимдики? Кимдики мынау кыз? Жаныңыздарга алып аласыздарбы? Ушул төө ашуунун ар жагындагы тойлорго алсам, көлдүк, нарындык, таластык туугандарымдын тоюна барсам, бир дагы жаш бала алып барбайт да. Ушу менин жердештерим, ушу оштуктардын, жалал абадтардын тоюна келсем, өзүнүн эки баласын алып келаткан аз келгенсип, кошунасынын бир баласын кошуп алат. Балаңы берип тур, менин балам менен ойноп турсун ошол жерде деп. Эки киши сүйлөшүп атыптыр да. Анан бирөөсү айтыптыр: "Эй, кечээ автобус авария болуптур, автобус авария болуптур" десе, биягындагысы: "Апи, ичинде адамдар жок беле?" десе, "Артисттер бар экен" деп коет. Ишансыңар. Үчүн кыз чыгарып, келин алып бүттүңүздөр. Өзүңүзгө тың болуңуз, апа. Тың эле эмес го, өзүңүзгө тың болуңуз. Азыр келиндерге ишенич болбой атат. Я. Келиндердин баары шарапат көрүп, өзүм гана өзүм. Ана. Келиндерге ишенич болбойт деген кулагыңызга бирдеме айтып коеюнбу, апа? О, азыркы келиндер кайненесинин чайына карбид кошуп берип атыптыр. Бул жерде келиниңиз барбы, жокпу? Кызыңыз барбы жерде, кыз? Кызым. Жок, келин экениңерди мен жана эле көрдүм. Келин экениңерди баягы эле көрдүм, себеби караган апа басканда капталдан жөлөп баскан жакшы го, э? Өзүнө караштуу балдары, энелери байкуш апабыз капталган деп жөлөп берет. Аркасынан келиндер келет, мындай басып. Бирок муну бияка кел деди, ошол жерде эле өзү келди да дегендей болду. 66га чыктым десеңиз, бир нерсе эсиме келип атат, апа. Бир апабыз 70ке чыгып, 70 жылдык той берип атса, тойго келген коноктор тост сүйлөп атат дейт. Апа, 70ке чыктыңыз. Кудай өмүр берип, 80ге чыгыңыз, 90го чыгыңыз деп атса, апанын көңүлүн көтөрүп калды. Мына жактан бирөөлөр: «Апа, 100гө, 120га чыгыңыз», — деп атса, жана апаны баккан эң кичүү келин микрофонду алып алып бүйтетмиш: «Эй, өзүңөр бакпагандан кийин оозуңарга келгенди былжырабай жөн отуруп кеткиле», — деп. Ансары Кудай бизге бекем ден соолук берсин, небере чөбүрөлөрдүн тоюн көрүп жүрүңүз деп туруп, кол чабуулар менен апабызга приз берип койгон экенсиздер. Апабызга приз, мынакей. Апа, эмне себептен чайнек берип атам сизге? Себеби базар коргондуксуз, чайды көбүрөөк ичесиз. Тем более 60тан өткөн адам чайдан башка түшөтпөй калат. Могул чайнекке чай демдеп, ичкен сайын, ар бир чай ичип, дуба кылганда, бата кылганда, ушу небере чөбүрөлөрүмө, уул кыздарыма Кудай өмүр берсин, бекем ден соолук берсин, жүрөгүнө ыйман берсин деп, Аллахтан тилеп, бир дуба кылып бересиз. Апа, кош келиңиздер. Эми белектер тапшырып калды. Рахмат силерге. Азыркы жаштар мындай көпчүлүгү келинчегинин көзү карап калган да. Мен эсимде, ушу кичине кезимде атам сырттан келатып, воротаны ачып кирип деп жөтөлгөндө же деп жөтөлсө, апам ордунан тура калат эле: «Атаңар келатат, атаңар келатат, тур, чай койгула», — дейт эле. Азыр наоборот болуп калган. Бир жолу атам туруп, мен жөтөлүп коеюн деп, воротаны ачып, эшикке кирип келип туруп десем, ар жактан аялым: «Үнүң өч, бала уктап атат», — деди. Азыр молодеждун баардыгы деп жөтөлүп калган, мындай ичине карап жөтөлүп калган. Бияктан мына жаштар отурасыңар го, ушундай катуураак башкарышка аракет кылгыла. Эмне жерде көрүп атабыз, көпчүлүгү эштен келгенден бери аялдарына закуска алып берип, аялдарын ухаживать этип эле. Азыркы молодежь тойдо канча арак ичкениңерди эртеси могу жоон саныңардан эле эсептеп койсоңор болот, канча стакан ичкениңерди. Себеби буларда ушундай, азыркы молодежь ушундай: ар бир стаканды ичкен сайын аялы жанынан бурап турат: «Өлүп барайтасыңбы, жаның чыгып кетеби, мени карап отурсаң өлөсүңбү?» Башкача тарбия да. Ал эми аял затында башкача. Мына жеңелерибиз отурат, мен ушу бир нерсени сурайын дедим эле. Аял затынын табияты бир башкача го. Ушу жеңелер, мен сиздерден бир нерсе сурайын дедим эле да. Эмнеге өзүңөрдүн күйөөңөр менен мындай урушуп учурашасыңар дагы, башка эркекти көргөндө эмнеге күлүп учурашасыңар? Ушундайбы? Тойго келатып, эшиктен сүйлөнүп келет күйөөсүнө: «Мойнуң үзүлүп, аракка күйүп өлчү деп албай, баргандай мени ухаживать этип отурсаң, кичине салат палат сатып берип отурсаң», — деп. Эшиктен урушуп келет дагы, тобо кылдым, мына жерде аттаганда өзгөрөт. Ушул жерде аттаганда эркек киши турган болсо, эркек кишини карап «Жаштар» деп күлүп берет. Айланайын, эмне башка эркек менен күлүп, эмне, ошого тең деген оюңар барбы же? Өзүнүн күйөөсү менен. Бирөө сурайт дейт досунан: «Досум, Аяш менен жашаганыңа канча жыл болду?» — десе, «Аяшың менен жашаганыбызга 25 жыл болду», — дептир. «Үйдө ким башкарат, сен башкарасыңбы же Аяш башкарабы?» — десе, жанагы эркек кыйын болуп: «Биздин үйдө демократия. Майда чүйдө жумуштарды Аяшың бүтүрөт, чоң чоң жумуштарды мен өзүм эле бүтүрөм. Бирок жашаганыбызга 25 жыл болду, бир дагы чоң жумуш боло элек үйдө», — деп коет. Эркектер, эркек сыртта бөлөк, үйгө келгенде бөлөк. Эркек кишини карасаңыздар, көчөдө жүргөндө күлүп жүрөт: «Салам алейкум, кандай, досум, иштер жакшыбы?» Үйгө келип, эшиктин ручкасын кармаганда өзгөрөт эркек, резкий настроениясы чөчүп, эшикти ачып кирип эле. Үйүңөргө деле көчөдө эле кирсеңер, өлөсүңөр. Эркектер эшикти ачып кирип эле, настроениясы түшүп эле, эшиктин алдына барып: «Мына батеке эмне жатат, кана апам?» — деп баласы кыйкырып: «Сабак окудуңбу, тамак барбы?» А жанагындай настроение менен кирсең, жеңең деле ошол настроение менен тосуп атат сени: «Тамак жок, өлүп барайын, чыдап тур», — деген. А наоборот келсең, жакшы го. Көчөдө серьезно жүрсөң, серьезно, эч жакка карабай жүрсөң, түп түз алдыңа карап жүрсөң, ошондо көчөдө кыска юбка кийген кыздар азаят. Себеби карабайт да эркек, түз басып жүрөсүң. Үйүңө келгенде. Эшикти ачканда, үйгө киргенде жарык деп ачасың, э? Себеби түбөлүк жарык үйдө күтүп отурат. Сен өйдө да өбөк, ылдыйда чөйрөк болуп турган уул кыздарың үйдө турат. Эшикти ачканда кирип эле башкача маанайда кандай? Жакшы турасыңарбы деп, балаңы эркелетип, баласыга баласы, ушул менин көңүлүм, ушул менин өмүрүм деп баласына асман ыргытып, ушундай кылып жатаган кетейин, тамак бар болду бекен деп күлүп атсаң, барактан аягыңдагы настроение сы жакшы болуп, кухнядан чыга алып, тамак бар, тамак бар деп. Жакшы да маанай менен болсо, мына наракан күндө түйүп келип эле тамак бар десең, мына алдагы деле жинси келбейт. Бияктан арыгы туугандар отурат го. Кайын журт менен тамашалашып калам да. Борончу кайнагам да. Үч жигит сүйлөшүп турат дейт. Бирөөсү айтып бир жанындагына: «Сен Таластан болот окшойсуң», — дептир. «Сүйлөгөнүңө карап. Кантип билдиң?» — «Сүйлөгөнүңөн билдим», — дептир. «Атыры жатыры деп сүйлөп атасың, ортосунда сөгүнүп коюп атасың, Таласта экениң билинип калды». Экинчи жигит айтыптыр: «Сен Жалал Абадтан болот окшойсуң», — дептир. «Каяктан билдиң?» — десе, «Мени сени деп сүйлөп атасың го», — дептир. Үчүнчү жигитти карап туруп: «Сен Нарындан окшойсуң», — десе, берки нарындык жигит таң калып: «Ооба экен, Нарындан болом. Кантип билдиңиз? Мен сүйлөп эле турсам, билип алдыңыз го», — десе, «Костюмуң шымданып алыпсың го», — деп калыптырмыш. Нарында ушундай суук катуу болот да. Бизде азыр Жалал Абадта свет, газ жок, пальтону шымданып калганбыз ушул жерге чейин. Атамбаев, Текебаев, Ташиев үчөө бир самолетто учуп келатып, бири бирине мактанат дейт. Атамбаев айтатмыш: «Азыр мен могу самолеттун терезесинен 5000диктен бир пачканы ыргытсам, 5000 кыргыз ыраазы болот», — десе, биягында Текебаев отуруп алып: «Мен 5000диктен эки пачка ыргытсам, 10 000 кыргыз ыраазы болот», — десе, биякта Ташиев туруп алып: «Мен 5000диктен үч пачка ыргытсам, 15 000 кыргыз ыраазы болот», — деп атса, жана самолет айдап бараткан летчик эңкейип карап туруп: «Азыр үчөөнү тең ыргытып берсем, весь кыргыз ыраазы болот», — деп коет. Ыраазы болгула, кол чабыңыздар. Кандай мындай бийлеп келсеңиздер, мындай бийлеп. Анан мен эң мыкты бийлеген конокко да берип атабыз бул президент. Анан унчукпай эле келип алып кетип калсаңыздар, бияктагылар жаман көрөт. Бийлеп айтты эле, жөн эле берип атат мына деп жаман көрүшөт. Ошон үчүн кичине мындай кыймылдап койсоңор, колдон келсе жакшыраак кыймылдашка аракет кылабыз. Буга чейинки антракт мезгилинде эң мыкты бийлеген биздин кадырлуу коногубуз Айтылуу, Нарындын ергесинен келген, кайнагасына тарттап дебегиле, жакшы бийледи. Орозобой кудага кол чабуулар менен приз. Рахмат. Кол чабуулар болсун мынакей. Мынакей. Чыныгы бийлеген азыр көрүнүп экөөбүз да мына. Азыр молодежь дер мындай билеби, көрсүн, алган Бишкекте Бакардини чачып жүргөндө. Закике, жашыңыз канчада? Жашыңыз канчада? 59да мынакей. 59дагы акебиздин кыймылын көрдүңөрбү? 59да. Биякта менин тең досторум отурасыңар го. Азыркы молодежь аке. Уже 39унда развал кетип калат азыркылар уже. Араң басып калган. Мен аялыман коркпойм, мен аялымдын алдында косягым жок десеңер, менин алдыма келгиле. Молодец, мен билген мына келишти, молодец. Мына. Булардын өңүнөн эле көрүп турат, аялынан коркпойт. Мындай. Аялынан корккон эркектер мындай өңү агыш болот го. Жок, мындай. Аялынан коркпогон эркек кара тору болот го, мындай кечке көчөдө жүрө берип, күнгө, ысыкка, суукка күйүп жүргөн болду мынакей бешөө. Аялынан корккон эркек бечара аппак болгонсо, өмүрү көчөгө чыкпаса, аялынын айтканы менен отурса кечке, каяктан кара тору болмок эле? Бир аз алдыраак жүрүп коесуз, жигиттер. Эмне, настроение жок? Нормально эле? Жакшы эле настроение? Что-то настроение жок да, кредит алып алгандай болуп. Эртең кредит төгүш керек ошо. Ушу тойду жаңы жылга чейин кое туруп ата дегендей болуп ойлоносуз го. Келинчектерден коркпойсуз, туурабы? Алганда калыңы төлөнгөн. Квитанциясы бар да. А болду. Сиздер келинчегиңиздерден коркпогонуңуздарды кантип билебиз? Келинчегиңиздерди бул жака чакырганыңардан билебиз. Чакырганыңардан. Жана мен айтпадым да, мурда десе коркчу эле, азыр десең үнү көч дейт. Азыр чакырганыңардан билебиз да. Чакырыңызчы. Бери кет. Сиз эмне, тергейсиз баягыңызды? Атын айтып чакырбайсызбы? Айдана, кел. А, молодец. Айдана, кел. Келбесең Самара, кел. А, молодец. Буну мен айырда отурганда эле байкагам. Көзү менен башка. Самара, кел деди эле. Молодец. Сиздики мен чакырып бере тургансың. Мен десе сен эле чакырып койчу дегендер. Чынара. Мынакей. Ким Чынара? А, молодец. Ушундай баштады. Чынар деле го. Чынара деп толук айтылганда Чынар деген эле ордуна турду го. Молодец. Нарындык коноктор, а? Менин кайнагам аялым кантип чакырса, мен дагы кийин карындаш кыз ошентип чакырам бара. Жылдыз. Кол чаап коюңуздар, мынакей. Кол чабуулар, молодец, мынакей. Жөтөлгөндө ушунча колго чүч киргизсеңиз, жүрөгү шышып калат го. Сиз үйлөнгөнсүзбү? Недавно эле? Молодец. Арык экенсиң да. Мынча арыктабасың, братишка. Өткөндө бирөөгө мынтет бир тойдо. Азыркы балдар арык болгон жакшы көрүшөт, арык болуп жүргөндө. Братишка, мынча арыксың десе, мынтет өзүнчө. Братан, хороший петух жирным не бывает дейт. Деди, мен дагы айтып койдум. Лучше жирным, чем быть петухом деп. Расында? Келин баланы чакырсы. Таттыгүл, студию. О! Таттыгүл, студию! Кол чаап коюңуздар. Студию! Маэстро! Студия кылат го 2 жылдан кийин. 2 жылдан кийин студиядан өзүң чыгып каласың го, жат! Атыңыз ким? Атыңыз? Сталбек. Сталбек, студию деп айтып эле келин бала. Студия! Деп коет, болду. Алдыраак жалгаш бере керек. Азыр мындай кылабыз. Урматтуу жеңелер, карындаштар, келин балдар. Чынын болгонун туура айтасыздар. Анан жанагындай калп эле эрден мынтип койду деме жок. Силер канчалык жан жашыгын калп айткан болсоңуздар, жолдошторуңуздарга ошончолук түйшүк керек азыр. Ошон үчүн туура жагын айтасыздар. Макулбу? Э? Күйөөңүзгө канча процент ишенесиз? 70. Кол чаап койгон, молодец. Мен алганда 5% көбүрөөк экен да сен. 70%. Сиз? 100. Колдор кой. Жата бер ошо үйдө, жата бер, үйдөн чыкпай. Жакшы эле туруп процент өсүп кетти. Сиз канча процент ишенесиз? 50. Молодец. Көрдүң, ого, 40 десе да болот да, көрдүңбү? Анан көзү күлүп турат го, көзү. 40%, 50%. Молодец. Жеңе. Байкеме. 80. О, 80. Жашыңыз канчада? 40та. 40ка чыкканда 80% болуп калат да. Сизчи? 30%. Молодец. Чыныгы эркек сен экенсиң, башка. 30%. Үйлөнбөй эле койсоң деле болмок экен. Бири 100 дейт, бири 50 дейт, бири 30% дейт. Жакшы. Эме. Жеңелер, мен жакка келсеңиздер, бул жака туруңуздар. Мынакей, ар бириңиздер өзүңөр жолдошуңуздар. Тишина. Сиз бир аз кысылышып калдыңыз. Мынау чынын алмасаңыз, мен процент текшерип берип коеюн булардын, да, канча процент экен. Пиаланы жерге коюңуз, көмөрөсүнөн коюңуз, көмөрөсүнөн. Мынау сиздин үйүңүзгө барчу жол да. Ушу жолдон чыкпашыңыз керек бияка. Макулбу? Канча процент дедиңиз эле? 70% дегенсиз, э? Сөмөйнү коюңузчу. Мына чыныгы жети жол айланасыз дагы, барып келин баланын колуна коюп, бетинен өбүп коесуз. Маэстро, кеттик. Бир, эки, үч, төрт, беш, тезирээк, алты, жети, жети. Маэстро. Чынын ала бериңиз, тияка коюңуз чынын. Каяка кетти? Кайсы жерде жүрсүздөр? Кайсы жерде, Каракөл? Поймада? Сен седьмойдо жүрөсүң го, үйгө барбай. Бир, тезирээк, тезирээк айланасыз. Эки, үч, төрт, тезирээк, тезирээк. Беш, алты, тезирээк айланасыз, тезирээк. Жети, сегиз, тогуз, 10, 10. Пиала колуна коёюк. Канча процент экен? Бул өзү бүгүн үйгө барып тур го. Сөмөйдү кой, сөмөйдү. Үч, сөмөйдү кой дейм. Эсептеп коебуз анда. Үч, эми төрт, сөмөйдү коебуз, эсептеп. Беш, болду. Молодец. 50% деген чын бекен? Үйдөн иш кылбаган, көчөдө эле чыкты. Кыргызда бир жакшы сөз бар го. Кет бар, кет жок. Бирок көрүнгөн тоонун ыраагы жок деп коет. Ансыңары бүгүнкү тоюбуз дагы жыйынтыктай турган мезгилге келди окшойт. Албетте, бул тойдун акыры болбосун, той артынан тойлор болсун. Бүгүнкү тойго келген ар бир мусулман пендесинин Алла деп аттаган кадамынан гүл бүтсүн деп, болдурган дасторконубузга, жакшынакай неберелерге, бүгүнкү той ээлерине алакан жайып, оомийин деп бата бериш үчүн бул жака аксакалдарыбызды, ошондой эле бүгүнкү мондай жайын дасторкон жайып, сиздер менен биздерди насиптеш, ырыскылаш кылган бүгүнкү той ээлерин кол чабыңыздар менен алдыңыздарга чакырып коелу. Келиңиздер, коноктор. Той ээлери агыл төгүл аштуу болсун, адеби артык баштуу болсун, тогуз төбөсү ботолосун, тогуз бала жетелесин. Көтөрөлү билекти, Кудайым берсин тилекти. Дасторконубузга береке, той ээсин жаман көргөндөр илайым асылып калсын тереке. Амин. Аллаху акбар. Тоюңуздар той кылмасын, бактылуу болуңуздар. Бак карысын кыдырларыңыздар, небере чөбөрөлөрдүн жакшылыктарына күбө болуп жүрөңүздөр. Бүгүнкү тойго дагы бир жолу куш келесиздер, урматтуу коноктор. Кудайым өйдө алыс кылып, үйүңүздөргө аман эсен жетип алыңыздар. Катарыңыздар кемесин, дайым ортоңуздар толуп жүрсүн. Тойдо жолукканга чейин сак саламатта болуңуз. Куш келесиздер дагы бир жолу.